Урматтуу мекендештер, Кара Буурадагы суук казарды тартып берейин. Каз канча экен? Каз канча, каз? 500. 500 сом, э? 450дөн беребиз. Индиктер канча экен? 800дөн, э? Жөжөлөрчү, өрдөк, казбы булар? Я 400 сомдон, э? Эй, көгөчкөн канча, көгөчкөн? Ар кандай, 100 сомдон 1000 сомго чейин. Эмнеси 100 сом, эмнеси 1000 сом? Карасы 1000 сом, мына кызыл 500 сом, могулар 100 сомдон. Эмне айырмасы? Айырмасы өңүндө. Бакма да, колго көнгөнбү? Колго көнгөн эмес, үйгө алып барып бир жума көндүрөсүз. Бир жумадан кийин учуртасыз да, анан кийин көнүп калат. Ышкырдан сальтатабы? Түшүндүрүп коеюн да. Кооз көгөчкөндөр. Чоң үндүктөр канча экен, я? Мына 100 көп, мындай 100 грамм. Оу. Мына чоң үндүктөрдүн баасы? Эки. 2000, э? Тооктор канча экен, байке? 350дөн. Могу русушкалар. Тууп атат да булар, э? Аа, могу редко деген порода короздор 800 төгө. Нам бройлерлер. Бул короздор 800дөнбү? 800, булар жаңы порода азыр. Ребро деген. Ребро. Ак тоокторчу? Чоңдору 700, кичинекелери 300. Бул эмне порода? Алар немелер эле жанагы. Не деп койчу мына? Аты унутпаш керек. Бройлербу? Эй, бройлер. Тууп атат да булар, э? Могу үндүк кимики канча экен? Талас жарнама. Бул жөжөлөр канча экен? 200 сомдон. Буларчы, өрдөктөр? Чоңоюп калганчы? 200 сомдон. Канча экен, байке, ак тооктор? 500дөн. 500дөн. Жөжөлөрчү? 150дөн. Могу тооктор канча экен, эже? Булар 500дөнбү? Сизге балапан мененби? Канчадан булар? 1,5 деп атам, алсаңар түшөбүз. Канча жөжөлөр? Алты жөжө. Булар канча экен? Кыргызча коёнго кошсо болот, эмнеге болбойт? Фландер деген порода, он турбайбы балдары. Андай такси. Жакшы иштер кандай? Аман эсен жүрүңүздөр. Эмне жүрөт? Тартып жүрүп да. Канчадан могу немелер дакандар? Сизге? Ооба. Канчадан? Муну интернетке чыгарып берет элем азыр. Ооба да. Элге маалымат бербейлиби? Бербейм, айтпайм. 1300 деп атабыз. 1300дөн, э? Ооба. Булар тууп калдыбы? Ооба, бир шия чыгарды баардыгы. Э? Түнүстөн. Байкебиз постоянно алектенет. Алектенбейм, алдоо, айтпайм мен. Какта балеңди баштап атчы, жоман таксыр. Сатам десең. Жок. Бар да, үйдөн чалып калат. Чалбай кереги жок, мен бияктан Көп сатам. го үйдө. О, Сазан аке. Көп, анан болбойт. Бул кээ бирлер үйдөн барып оптом алам деп калат да, туурабы? Жок, мен ишти базардан чыгарып сатам болду, үйдөн чыгарып. Кызыкпы, азыр онлайн болуп атса. Онлайн мен иштебейм. Базарга барып келип эмне аласың? Телефон чалып. Өзү ушундай иштеп кеттим эле. Койчу, таксыр эми. Ошончо баары эми ушуну утуп эле койдуң мага эми. Керек болуп атпайбы элге маалымат? Анан ко таксырларды эмелерди тартсаң болот буюрса. Тартпай алайм. Анда көп сүйлөбөңүз анда, э? Сүйлөй турган болсоңуз, көп этегиңизди көргөзүп сүйлөңүз. Жашынап ардекен сүйлөй бербей. Тооктор канча экен, я? Мынакей, Сазан аке. Эми ушунча жолу айтып коебуз номериңизди. Канчадан экен булар? Алейкум. Тоок жөжөсү менен 1000 сом. Я. Тоок жөжөсү менен 1000 сом. 1000 сом, э? Буларчы? Баары. Канчадан булар? А, ээси жокпу? Дакандар 1300дөн дейт. Э, бул эркек ургач айырмасы жокпу? Баасы. Катысы жок, жалаң эркек. А, жалаң эркектер турбайбы, э? Э, бул ит канча, ит? Я. Бул эмне, кара болчубу? Эмне өнөрү бар мунун? Үйгө кайтарабы, кой айдайбы? Ой, чоң короз кимдики? Канча бул? Я. 1,5 миң сонун экен, а? Коёндор тартып коёюнчу. Коёндор канча экен? Ар кандай 3000ден бар, аке, 800дөн бар. Белый великан деп койчу эле. Тогу жок. Калифорнийский порода. Канча? Ну, агы канча, тийизи канча? Могул агы, могул ургачы бир 15 күндөн кийин тууйт, аке. А, бооз экен. Ооба, бооз. 3000 сомду деле. Могулар эркекпи, ургачы? Могулар деле 3000 сомдон, могулар 800 сомдон. Бар, эркеги да бар, ургачысы да бар. Жакшы экен, жакшы. Мына, туугандар, лайк басып коебуз. Азыр авторынок тартып берем сиздерге.